Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, Москвалардын көрөрмандары, амансыздарбы? Сиздер менен биз бүгүн Автозаводская метросунда турабыз. Мына биринчи выходдон чыкканда ушул жерде биздин мекендештер авиакасса ачкан. Ошол авиакассаны көрсөтө кетели. Мына метродон чыкканда эле биринчи эшик, солго бурулабыз, биринчи эшик. Ичин көрөлү анда. Анда эмесе ичин көрөлү бир катар. Мына киргениңиздерде охранадан сурайсыздар, пропуск менен солго бурулабыз. Пропуск алабыз, охранадан киребиз. Ушул жерде лифт бар. Лифттен бешинчи этажга көтөрүлөбүз. Бешинчи этажды басабыз, мына бешке көтөрүлөбүз, туугандар. Бешинчи этажга чыкканда эле, туугандар, оң жака бурулабыз. Ушул коридор менен туура кетебиз, мына сол жака. Коридордун аягына келгенде, мына сол жака бурулгандан кийин 514-кабинет, 514. Ушул жерде биздин авиакасса жайгашкан. Анда эмесе ичинен көрсөтүп, сиздерге кичине маалымат берели. Бисмилла. Ассалому алейкум. Мына, туугандар, көрүп турганыңыздай, эки рабочий место бар экен бул жерде. Мына жигиттер жакында эле келиптир, кичине азыр ремонт иштери бар экен, аз мындай мелкий ремонт дегендей. Бул жигиттер азыр, жардамчысы учурда билет иштерин кылып атыптыр. Как дела, брат, все хорошо? Да, идеально идет. Алхамдулилля. Алхамдулилля. Бул жерде сиз баардык шаарларга, баардык мамлекеттерге билет алсаңыздар болот. Учурда СНГнын баардык мамлекеттерине, андан сырткары Турция, Дубай, каалаган жагыңызга билет алсаңыздар болот. Арзан баалар. Учурда арзан билеттер сатылып жатат. Андан сырткары, туугандар, эң башкысы, сиздерге айта кетели, эң башкысы, алданбаңыздар. Телеграм, WhatsApp, ары бери болгон азыр алдамчылар көп. Андыктан ишеничтүү гана авиа билет саткан жерлерден барып алсаңыздар жакшы болот. 24 саат байланышта Арсен деген бала алат, WhatsApp иштейт. Андыктан ошол бала менен жазышып, кайрылышып, авиакассадан билеттерди алсаңыздар болот. Андыктан, туугандар, Москвада бири бирибизди алдабайлы, Москвада алдамчылыктан алыс болойлу, ишеничтүү авиакассадан билет алыңыздар. Арзан жана сапаттуу. Аман болуңуздар, туугандар.